элибиздин биримдигин жана мамлекетибиздин бүтүндүгүн коопсуздугун сактоого ант берем. Элибиздин кумтөр боюнча ой тилеги ишке ашты. Кыргыз Республикасынын экологиялык коопсуздугунун нормаларын одоно бузгандыгы үчүн кумтөр кенине 17 майдан тарта убактылуу тышкы башкаруу киргизилди. Центра Голдинг компаниясы өзүнүн баланстык наркынан 926 миллион долларды эсептеп чыгарып, бизнес операциянын токтогондугун аны менен кумтөр кенине көзөмөлдү жоготконун билдирүүгө аргасыз болду. Кыргызстан кумтөр боюнча өз позициясын эл аралык сотторду дагы ийгиликтүү коргоп жатат.